Саламатсыздарбы, эфирде парламент берүүсү. Бул апта шайлоочулар менен жолугушуу жумалыгы болуп, Жогорку Кеңештин депутаттары аймактарда иштеди. Азыр көрсөтүүнүн кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Мамлекеттин балдарына камкордук. Төрага Талант Мамытов мектеп-интернаттагы тарбиялануучулардан кабар алды. Биздин балдарыбызга билим берип, ошону менен бирге бир өнөрчүлүктү үйрөтүү бүгүнкү замандын талабы. Кумтөрдө канча алтын калды? Кумтөр боюнча түзүлгөн депутаттык комиссия иликтөө ишин Алтын кендин өзүндө жүргүздү. Кумтөрдүн жетекчилери айтып атат, бул кошумча чаргындоодан кийин бул жерде дагы ушу Мөңгүнүн Давыдов мөңгүсүнүн жанынан 140 тонна алтын табылып атат, бирок биздин көз геолог айтып атат 180 тонна алтын деп. Түрк дүйнөсүнүн өтмүшү, бүгүнү жана эртеңи. Кыргыз-түрк парламентчилери катышкан эл аралык симпозиум Бишкекте өттү. Кылымдарды карыткан мураттарыбызды жана түрк дүйнөсүнүн рухун бүгүнкү күнгө чейин сактап калдык деп айта алабыз. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен кеңири таанышып алыңыздар. Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов Токмок шаарындагы балдар үйүндө тарбияланып жаткан жеткинчектерден кабар алды. Спикер мектеп-интернатта жаңыдан ачылган балдарга өнөр үйрөтүүчү устакананы дагы көрдү. Ошондой эле парламент башчысы Токмоктогу сүттү кайра иштетүүчү ишкананын абалын дагы көрүп, жергиликтүү ишкерлердин көйгөйүн укту. Төрага Талант Мамытов ата-энесиз балдар тарбияланып жаткан мектеп-интернаттын жалпы абалы менен таанышты. Мектеп директору билдиргендей, балдар үйү 1956 жылы курулуп, капиталдык ремонттон бир да жолу өткөн эмес. Окуу корпусу, жатаканалардын шыйпырларын алмаштырып, оңдоп түзөбөсү жарабай калган. Жылуулук системасы бар болгону менен жылуулугунан чыгымы ашып түшөт. Жылга 500 тонна көмүр жагабыз. Бирок ошондо дагы мектептин ичиндеги жылуулук бир 10 градустан жогору көтөрүлбөйт. Анда патерия көп. Патерия көп, анан светке 150 000 төлөйбүз. Мектеп-интернатта учурда 145 баланы 27 мугалим окутуп тарбиялоодо. Балдар мектепти бүткөн соң өз тагдыры өздөрүнүн колунда. Баары эле турмушта жол таап кете албайт, колдоого муктаж. Аларга кесип үйрөтүп, келечекте жумуш менен камсыздоого Нурлуу айымдар кайрымдуулук фонду жардамга келген. Уюм мектептин өнөрканаларын оңдоп түзөп, тигүүчүлүк фурнитураларын машинасынан тартып, ийне жибине чейин камсыздап беришти. Өнөрканалардын ачылуу аземине төрага дагы ортоктош болду. Эркек балдар болсо жыгач устачылыкты үйрөнө баштады. Биз азыр балдарга только үйрөтүп атабыз да. Анан биз 9-классты бүткөндөн кийин балдардан 10-11 класстан балдар менен ошондой келишимдерди түзүп алып, жанагы иштеген акысын өздөрүнө счет ачып коюп, жеке өзүмдүк счет ачып коюп, ошол жака жиберсек болот да. Биздин негизги максатыбыз ошол. Эми бул кыздарды ошо тигүүчүлүккө, анан кийин балдарды закройный цехке, үтүкчүлүккө үйрөтүп, анан окуусун улантпайм деген жаштарыбыз биздин ошо ишканаларыбызга келип, жумуш орун менен жана жатаканасы менен камсыз кылабыз деген бир контракт түзгөн жатабыз. Не жасап атасыңар балдар? Төрага баштаган эл өкүлдөр мектеп-интернатта Нооруз майрамын утурлай уюштурулган "Менин ийгиликтүү келечегим" аттуу иш-чарага катышты. Мектеп бакчасында коюлган балдардын кол өнөрчүлүк, шахмат, комуз, спорттук ийримдери көрсөтүлдү. Төрага өз сөзүндө аялуу катмарга кол сунган боорукер инсандарга, кайрымдуулук фондторго ыраазылык билдирип, мамлекет тараптан да республикабыздын бардык аймактарындагы ушундай мекемелерге керектүү колдоолор көрсөтүлүшү керек деди. Балдардын жаркын келечегин түзүүсүнө жардам берилиши зарыл деп кошумчалады ал. Биздин балдарыбызга билим берип, ошону менен бирге бир өнөрчүлүктү үйрөтүү бүгүнкү замандын талабы. Бул демилгени биз колдойбуз албетте. Бир келип эле ушул салтанатка катышып кетели деген ой менен эмес, жакындан көрүп, мына ушул имараттар 57 жылы курулган экен. Ошондон бери, мына Союз урагандан бери чоң өзгөрүлүштөр болбоду. Болгону ушул бир аз чаканаак ремонт жасалыптыр. Кандай жардам бере алабыз? Ушул биздин келечек жаштарыбыз үчүн кандай салым кыла алабыз деп келип отурабыз. Таланттуу мугалимдер жамааты менен өнөрлүү окуучулар конокторго концерттик программасын тартуулашты.
ночи. Андан соң парламент спикери сүттү кайра иштетүүчү Үмүт жана Ко компаниясынын иши менен таанышып чыкты. 388 адамды жумуш менен камсыздаган сүт заводунда тетра пакеттердеги сүт продукциялары, айран, каймак, кам каймак, балмуздактын түрлөрү жана газдалган алкогольсуз суусундуктар чыгарылууда. Белгилегесек, Жогорку кеңештин төрагасына караштуу бизнес жана ишкердикти өнүктүрүү боюнча кеңеш түзүлүп, ишкерлердин көйгөйлөрү боюнча иш алып барууда. Кумтөр кени ачылгандан бери анын чыры дагы токтобой келет. Кумтөрдүн Кыргызстандын экономикасына жана экологиясына тийгизген пайда зыяны боюнча буга чейин көптөгөн маселелер көтөрүлүп, ошондой эле бир нече комиссиялар түзүлгөн болчу. Акыркы жолу түзүлгөн депутаттык комиссия мурунку комиссиялардын корутундусунун чечими боюнча иштин аткарылышын көзөмөлгө алып, Кумтөрдүн өзүнө барып иликтөө жүргүзүп келди. Кыргызстандагы ири кендердин бири Кумтөр алтын кени. Ал 1978 жылы ачылган. Кумтөр алтын кенин иштетүү Кыргызстан эгемендикке ээ болгондон кийин башталган. 1992 жылы Канаданын Торонто шаарында кыргыз өкмөтү Камека корпорациясы менен Кумтөр алтын долбоору боюнча башкы макулдашууга кол койгон. Кумтөр батыш инвесторлор иштеткен Борбор Азиядагы эң ири алтын кен ишканасы болуп саналат. Алтын кени иштеп баштагандан бери ызуучуу токтобой, эл тарабынан ар кандай дооматтар коюлуп келүүдө. Кумтөрдөгү Кыргызстандын үлүшү, дивидендтер экологияга тийгизген таасири байма-бай көтөрүлгөндүктөн ишти иликтөө үчүн бир нече жолу комиссия түзүлгөн. 17 жылга чейин жалпы Сентеранын кирешесинин 90%-ын Кумтөрдөн түшкөн, киреше түшкөн да. Мына кече жер үй ачылды. Жер үйдө 90 тонна алтын, 10 тонна күмүштү биз $100 миллион саттык. А Сентера Голд бизден түшкөн кирешенин эсебинен болгону 75 тонна алтыны бар Британский Колумбияда болот, Канаданын территориясында. Томпсон Крик Металс дегенге. $1 миллиард 100 миллион сатып алган. 11 эсе кымбат. Андан калса ал компанияны сатып алса, анын 800 миллион чыгашасы бар экен. Ошондо биздин жер үйдөн запасы 15 тонна азыраак алтын кенин Сентера Голд 19 эсе кымбат сатып алат. $1 миллиард 9 миллион. Демек, биякта биздин маселе бар. Эскерте кетсек, Кумтөрдүн ишин көзөмөлгө алуу үчүн 2007 жылы парламенттик жана өкмөттүк комиссия, ал эми 2012 жылы учурдагы мамлекет башчысы Садыр Жапаров жетекчилик кылган депутаттык жана мамлекеттик комиссия түзүлгөн. Депутат Акылбек Жапаровдун ырастоосунда ошол учурда Жогорку кеңештин токтому кабыл алынып, анын аткарылышы, кадрдык түзүлүш боюнча бир нече иштер аткарылбай калган. Андыктан буга чейинки чыгарылган чечимдерди көзөмөлгө алуу үчүн атайын мамлекеттик комиссия түзүлүп отурат. Ошол эле пенсияга чыга турган мыйзамдардын баары эмичи иштелип чыкпаптыр. Высокогорье, вахтовый жана немелер болчу. Надбавкалар дейт. Ошолордун баарын ушу госкомиссиянын алкагында чечейли деп, мына 12 депутат баарыбыз келип отурабыз. Өкмөттүн өкүлдөрү дагы келди. Ошо талаптарыбыздын баарын карап бир сыйра көрөйлү. Экология боюнча мына бүгүнкү күнгө чейин жанагы фонд рекультивация. 2003 жылдан бери эле Кыргызстанда болот. Акча туруш керек дейбиз. Эңгиче келе эле экен. Ушундай чечилбеген бир 4-5 маселе бар экен. Биз ошонун алкагында гана иштейбиз да. Бул жерде Кумтөр компаниясынын базасы, ушул жерде мисалы үчүн техникаларды көрүп турасыздар, алтын рудаларын ташуучу жабдыктар, булар деген сырт жактан алып келинет экен. Мисалы үчүн бул машиненин дөңгөлөгү эле $20 000 турат экен. Мөөнөтү болсо 1 жылга чейин чыдайт. Ал эми азыр биздин Жогорку кеңештин депутаттары таанышуу иштери менен жүрүшөт. Бизде Кумтөрдө иштеп жаткан баардык оор техниканын түрлөрүн тейлеп, оңдоп, ишке жиберип турабыз. Бийиктиги 3600-4200 метрге чейин жеткен Кумтөр компаниясында 4100дөн ашуун адам иштейт. Алардын 98,5% өлкөнүн жарандары. Бул компанияда иштеген чет элдик адистерди ыраттуу түрдө жергиликтүү кадрлар менен алмаштыруу эсебинен ал көрсөткүч жогорулууда. Бизде ушундай миф бар болчу, канадалыктар кетип калса эле Кумтөр токтоп калат деп. Бул миф. Бүгүн Кумтөрдү башкарып аткан, кенди башкарган, алтын ылгоочу фабриканы башкарган, экологиясын башкарган, механикалык цехти башкарган Алтыургай ошо жакта эң дүйнөдөгү татаал машина бар, эң оор Caterpillar деген 153 тонналык. Ал Кыргызстанга
бөлүкчү болуп келет. Кыргыз балдар ошону 10 күндө чогултуп, ошону башкарып, ошону ремонт кылышат. Андан оор техника жок. Тескерисинче ошол жердеги ошол алтын ылгоочу цехтин башчысы Канадага барып, канадалыктардын алтын цехин ишке коюп берет экен. Монголияга барып консультация берет экен. Демек, канадалыктар жок, кумтөр иштебей калат деген бул миф. Кыргызстан кумтөрдү иштетүү ишканасында 26% үлүшкө ээ. Аталган мекеме 2020 жылы мамлекеттик бюджетке салыктар жана милдеттүү төлөмдөр түрүндө 15 миллиард сом которгон. Адистердин айтымында 500 000 тоннага чейин топурак казылып, 18 000 тонна иштетүүгө жөнөтүлөт. Жууп чайкоодон кийин күнүнө таза 31 килограмм алтын алынат. Жаңы проект долбоор каралды, 43-101 деген проект чыкты. Эми ошонун негизинде биз жергиликтүү стандарт менен өзүбүздүн технический проектти даярдап атабыз азыр. Ошону даярдап, Кудай буйруса, жанагы дополнительный алтын каралып атпайбы, ошонун баарын запаска коюп, 31-жылга чейин иштеп, Кудай буйруса, алдыга чоң максат коюп турабыз. Эң негизгиси коопсуздук менен. Бул жерде канча запас бар болжолу? Болжолу жана жаңы кошулган запастар менен 2031ге чейин дегени менен бир дагы бир 140 тоннадай алтын болот. Биз азыр Давыдов мөңгүсүнүн жанында турабыз. Бул жерде адистердин айтканына караганда, ал мөңгү эрип, жылып, улам коркунуч алдында турат деп айтышууда. Эгерде алсак, бул жерде 2031 жылга чейин казып ала турган калдыгы 140 тонна деп бул жерде компаниянын адистери айтып атат. Ал эми мамлекеттик геология агенттигинин адистери 180 деп. А негизи коомчулукта 1000 тоннага чейин деп айтылып келет. Эми азыр кумтөрдүн жетекчилери айтып атат, бул кошумча чалгындоодон кийин бул жерде дагы ушу мөңгүнүн Давыдов мөңгүсүнүн жанынан 140 тонна алтын табылды атат. Бирок биздин геология айтып атат 180 тонна алтын деп. Бирок мага кеп алтындан табылган эмес, мага кеп мөңгүнүн жылган-жылбаганы керек болуп турат. Анткени биздин Кыргыздын байлыгы, канадалыктын байлыгы алтын болсо, Кыргыздын байлыгы бул мөңгү, тоолору. Анан азыр могу Давыдовдун ылдый түшүп келатканын, бул жагы салаңдап турганын, анан булар проект боюнча мен билгенден мөңгүнү жылдырабыз дешкен. Мөңгүнү башка жакка жылдырып, алдын казабыз дешкен да, бирок көргөзүп атпайбы? Бу жерде мөңгү менен кумду аралаштырып эле казышып атат. Мындайча айтканда, булардын жанагы белгилеген долбоордогу проекттерди четтеп, өздөрүнүн жумушун жеңилдеткен. Анан экинчиден, мендеги маалыматтар боюнча булар 2018, 19, 20 жылдары 20-24 миллион доллардан разведкага акча чыгымдарды. Bunun бардыгы өздөрү кирешеден акчаны чыгарып коюшат, анан ушу дивидендтер асып аткан кеп ушунда да. Бул мурун эле көбү чалгындалган болчу да. Эми азыр өтө көп акчалар чалгындоо жумуштарына кеткенде, мисалы 2 жылдын ичинде 44 миллион доллар акча чалгындоо иштерине кеткен болчу. Анан ушунун бардыгы негиздүүбү, негиздүү эмеспи? Ушунун баары каралганбы, каралган эмеспи? Анан булардын бардыгы кирешенин эсебинен алып чыгып атат. Анан ошондуктан биздин мамлекеттин утуруп жаткан ушул кумтөрдүн пайда бербей жаткан ушуда. Экинчиден бунун эң эле мындай коркунучтуусу мөңгүлөрдүн түшүп келатканы, жылып келатканы. Андыктан мөңгү жылбайт деп эч ким кепилдик бере албай турганын серепчилер эскертти. Давыдов жылып отуруп азаюуда. Лысый, Сары Торгодагы чалгындоо иштери башталды. 5 мөңгүнүн ичинен азырынча Борду менен Петров гана таза турганын кулак кагышууда. Атвалдар жерге келгенден бери ошо мөңгү жарылат. Жарылып трешиналар кетет. Трешиналар кетип, ошо жанагы скорость деп атпайбы, күндөн күнгө жанагы жылдам жылып, ошо могу жердеги ар жактагы аталбарынын баары жыла баштайт. Жыла баштаганда өзүңөр билесиңер, 13-жылы лагердин баарын талкалап кеткен, лагерь, гараж, бүтөмөлөрдү 80-70 миллионго чыгым болушкан, миллион долларга. Анан 19-жылы ошол эле атвалдар жылып, жанагынтип эки Кыргызстан жарандын ошо топурактын астында калды көмүлүп. Эми азыркы атвалдар деле ушундай коркунучтуу акыбалда, потому что мөңгү жылып атат. Эл аралык изилдөө боюнча ушу мөңгүлөр кумтөрдүн тегерегинде 30 метр жылышты. Мыйзам чегинде бул тыюу коюлган. Суу жөнүндө деген бизде 94-жылы мыйзам кабыл алынган. Ошо жерде 47-чи беренинде так жазылып турат. Мөңгүлөрдүн үстүнө, кардын үстүнө жана эми ушундай снежник деп коет, ошолордун үстүндө топурак, мөңгү эч нерсе төккөнгө болбойт. Ушул эрежени, ушу мыйзамды бузушкан. Эң чоң дообуз ТЭОдо каралбаган. Булар алтынды казып атканда Борбордук деген, центральный деген алтын кен, эң көп ошол жерден чыккан. Шашылышып, бүт тоо кен экологиялык эрежелерди бузуп,
мөңгүнүн үстүнө эле жер кыртышын таштай беришкен. Бүткүл дүйнөдө анын үчүн эколог болуп, анын үчүн тоо инженер кереги жок. Мөңгү өзүнчө бөлүнүп таштайт, жер кыртышы өзүнчө бөлүнүп таштайт. Анан баягы мөңгү эрип, шахтага кирип баштаганда кайрадан жер кыртышын өзүнчө таштап, мөңгүнө таштап, ошого $100 миллион кеткен. Бул ТЭОдо каралган эмес. Бул Кыргызстандын болочок кирешесине эсебинен кеткен. Демек, Сентерра Голд бүт тоо кен инженердик экологиялык эрежени бускан. Алар жапа чегиш керек да. А биз жапа чегип атпайбызбы? Андан бөлөк саркындуу суулар топтолгон жерде хвостохранилище деп коет, саркындуу суунун көлмөсү. Ошону адатта өтө бекем топурак, таш болуш керек да. Булар борпоң топурак менен тосуп койгон тосмону. Анан ал тепкенде саркынды, аяк туу көп да, өзөнгө жакында баштаган. Ошого $46 миллион кетирген. Бул ТЭОдо жок. Демек ада биздин кирешен эсебинен кетирген да. $146 миллион. А биздин аякта үлүшүбүз $32 миллион. Демек биздин кирешени ошончон албай калганбыз. Биз ошону алышыбыз керек. Казылып алынган алтын рудасы же тагыраагы алтынды тазалап иштетүү эч кандай жабык режимде жүргүзүлбөйт. Баары камералардан онлайн түрүндө көрсөтүлүп турарын фабриканын жетекчиси ырастайт. Баарыбыз эле өз күндө мисалы свет өчсө дагы же фабриканы токтотсо кайра жүргүзсөк да баары өзү эле жасайбыз да. И баардыгы тең ушул жерден управление. Контрольный комнатадан ар бир оборудование ушул Фоксбюро системасына привязанный, байланыштырылган. Анан максимально механизированный фабрика, то есть автоматизированный фабрика. Адамдар да аз иштейт да, мисалы. Бир сменде 18 киши иштейт. Чоң эле фабрика. Ушул жерден руда кирип туруп, уже конечный продукт слиток дырага чейин чыгат. Аябай компактный, жаңы заманбап фабрика деп эсептесек болот. Бир сменада кызматкерлер 12-18 саат иштешет. Ошондон улам депутат иштегендердин ден соолугуна залал келип калышы ыктымал деген оюн билдирип, иштөө режимин 6 саатка кыскартуу сунушун берди. Условиясы жакшы, бирок жумушчулардынчы ушул эле заводдо 18 жумушчу иштейт экен, бирок 18 жумушчунчу 12 сааттан иштегеничи бул туура эмес деп ойлоймун. Себеп дегенде бул вред. Жок дегенде bir 8 саатка түшүрүш керек. Вообще-то вред 6 саат иштеш керек го дейм да бул жердечи. Саат бөлүнүктөн. Алар 12 сааттан иштешет экен, бул туура эмес. Депутат Айнур Алтыбаеванын билдирүүсүндө алтын чыгаруу бул комплекстүү жана өтө жоопкерчиликтүү аракет. Андыктан элдин байлыгы жалпы журттун керегине иштесе деген башкы максат экенин белгиледи. Мен ойлойм, биз азыр ар бир цикл менен аябай мындай жакындан таанышып келатабыз. Эми азыр дагы мен ойлойм кандайдыр бир сууну иштеткенде биздин баягы карьерде казып чыккан рудаларды иштеткени ар бир процессти биз өзүбүзчө талкуулап эксперттер менен кандай бул процесс, ар бир процессте кандай бир жаңылыктар бар. Эми бул рудниктин иштегенине 25 жылдан ашык болду. Дагы бир кандай бир механизмдерге жаңы заманбап балким оборудованиялар керекпи? Иши кылып биздин комиссия ушул маселелер боюнча иштейт. Жергиликтүү адистер тарабынан жерди иштетүүнүн алдында атайын мониторинг жүргүзүлүп турат. Бул болсо телодамба азыр, жагы болсо хвостохранилище. Узундугу 3 километр 190 метрде, эң бийик жери 46 метр болду азырчы. Подуну 350 метр. Кыртысы видный да, дамбаныкычы. Дамбана болсо 5 түр мониторинг кылабыз. Инкланометр деген бар, бул на горизонтальное смещение тела дамбы текшеребиз. Термистр деген бар, бул болсо температура тела дамбы основания. Пизометр деген бар, уровень грунтового карап турабыз. Плита осаждения деген бар, бул осадка болуп атабы, жокпу деген текшеребиз. И маршедерский отражатель турат, бул болсо на информацию вообще тела дамбы бүт карап турабыз. 5 түр мониторинг кылынат. Ошол саркындуу суулардын көлмөсүндө, орусчасы хвостохранилищеде, кыргыз балдардын айтымында алар өлчөп көрүшкөн 106 тонна алтын жатат. Бул кыргыздын алтыны. Себеби ТЭОдо бул көрсөтүлгөн эмес. Экинчи булар мисалы үчүн Монголияда Сентерра иштеп хвостохранилищеларда калды да. Бул иштелип чыккан топурактын саркындысы. Демек, бул 106 тонна алтын бүгүнкү күндүн баасы менен бул $6 миллиард. Бирок буга өзүнчө фабрика курууга туура келет. Бул өтө майда да. Бирок мунун өздүк наркы өтө арыз болот. Себеби
Буга жер кыртышын одарып кереги жок, ташып кереги жок, жанагы майдалап кереги жок. 14 циклдин 12 циклдин өткөндө бул. Акыркы 2 цикл керек да. Эми ошо кыргыз балдар ошол саркынды суудан былтыр 1,5 тонна алтын өндүрүшүптүр. Бирок бул кумтөрдүн кирешесине кетип калды. Бул 85-87 миллион доллар. Биз ошону кумтөрдөн кайрып алышыбыз керек. Депутат элдин байлыгы коомго пайда алып келүү үчүн бардык кен жана шахталарды иштетүүдө бирдиктүү гана салык киргизүүнү туура көрөт. Налог деле көтөрсөк, единый кылып туруп эле бир обороттон алсак, не только кумтөр, башка деле бизде кен. Мисалы, шахталарды делечи. Кемир казгандарды деле ушундай киргизсек, бул Кыргызстан үчүн өтө чоң ийгилик болот да. Комиссиянын максаты компаниянын экономикалык экологиялык коопсуздуктарын сактоо, ишмердигин үзгүлтүксүз улантуу. Ушу кенди кыргыздар толук иштетет деген оюбуз бар эле, бирок кичине ойлонуп жүргөнбүз, биздин адистерибиз, биздин тажрыйбабыз, биздин акылыбыз буга жете берет. Мына бүгүн бир күн кечке жүрүп, бөлөк чет мамлекеттен келген бир да кишини көргөн жокпуз. 98%-дан ашык бүт кыргыздар иштеп атат деп атат да. Көчөгүнү Рыбачыга барып, ал жерде 12 күндүк запастардын баарын көрдүк. Ал жерде 192 киши иштейт экен, жалаң биздин жарандар. Демек бул мекеме, ишкана толугу менен эле биздин жарандар менен, биздин акыл менен, биздин тажрыйба менен иштегенге толук мүмкүнчүлүгү бар экен да. Бүгүнкү күнгө чейин Центре компаниясынын ичинде ал жерде азыр 8 кен иштелип атат. Турцияда, Америкада, Канадада бөлөк жерде чалгындоолор болуп атат. Бирок 80% акчасын көлөмү ошо кумтөрдүн алтын сатылганынан болуп атат да. Анан ошондуктан эми калган суроо талаптардын баарын биз госкомиссияда карап көрөбүз. Эмне үчүн ушунчалык чоң көлөмдөгү пайда алып келип, ушунча жылдан бери болгону 74 миллион доллар дивиденд алдык. Улуу заттардан сактоо, компанияда иштегендердин эмгек акы, жөлөк пулдарын толук чегерүү, алардын саламаттыгын эске алуу, алтын сакталуучу калдыктарды сактоочу жай элдики деген чечим кабыл аларын комиссия төрагасы Акылбек Жапаров айтты. Сиздер туура көрсөңөр, жана закон о недрах, который уже даяр экен, киргизсек. Алтын иштетип аткан жерде в особо исключительных случаях 1, 2 же 3 эле специалист келе алат. Кеминде болобу, жер үйдө болобу, и то только сиз айткандай запуска чейин. Запускадан кийин 100% золотодобывающая отрасльда только наши граждане. Эми жердин ичиндеги алтындын дагы кыргыз элине баарыбыз чогуу силер алып берип атасыңар. Ошонун пайдасын чогуу кыргыз эли көргөндөй кылайлы. Ошого сиздер дагы шарт түзүп бериңиздер, 3-4 күн биздин специалисттер калат. Калганын баарына кабатыр болбодуңуздар. Сиздерди 1 минут токтотоюм деген эч кимдин ою жок. Бийликке келгендердин дагы, келем деп аткандардын дагы бир да ою жок. Макулбу? Саясатка аралашпаңыздар, иштеңиздер. 17 мартта төрага Талант Мамытов баштаган жогорку кеңештин депутаттары аксы курмандыктарын эскеришти. Ала Тоо аянтындагы 2002 жылдагы аксы жана 2010 жылдагы апрель окуяларында курман болгондорго арналып тургузулган монументке гүл коюшту. Аксы окуясы 2002 жылы болгон. Мындан 19 жыл мурда 17 мартта Үзөңгү кууштун Кытайга берилишине каршылык кылып, райондун борборуна жөө жүрүш менен бара жаткан элге бийлик ок чыгарган. Андан 6 киши курман болгон. Түрк дүйнөсүнүн өтмүшү, бүгүнү жана келечеги аттуу симпозиум Бишкектеги Манас эл аралык университетинде өтүп, ага кыргыз-түрк парламент депутаттары, ошондой эле окумуштуулар катышты. 3 күнгө созулган симпозиумда окумуштуулар кыргыз-түрк дүйнөсүнүн байыркы тарыхынан тартып, азыркы күнгө чейинки экономикалык, маданий карым-катышы, ошондой эле келечеги тууралуу баяндарды жасады. Кененирээк кийинки сюжетте. Симпозиум мамлекеттүүлүктү белгилеп турган эң маанилүү даталарга, Түркиянын гимни менен парламентинин 100 жылдыгы, түрк дүйнөсүндөгү 5 мамлекеттин эгемендигине арналды. 2021 жыл Түркиянын мамлекеттик гимнинин жылы деп жарыяланган. Түркиянын эгемендик гимни 1921 жылы Мехмет Акиф Эрсой тарабынан жазылып, туура 100 жыл мурда расмий гимн катары жактырылган. Ошондой эле Түркиянын улуу улуттук жыйынынын 100 жылдыгы дагы белгиленген. Иш-чарада жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касымалиева мааракелер менен Түркия элин куттуктап, түрк дүйнөсүндөгү Кыргызстандын ролу тууралуу сөз сүйлөдү.
Тарыхка көз чаптырсак, тарыхтын көптөгөн кыйынчылыктарына жана бурулуштарына карабастан биз өз тилибизди, маданиятыбызды, каада салтыбызды, кылымдарды карыткан мурастарыбызды жана түрк дүйнөсүнүн рухун бүгүнкү күнгө чейин сактап калдык деп айта алабыз. Симпозиумда Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп салам жолдоп, боордош элдердин ынтымагын арттыруу, кызматташтыкты жогорулатуу боюнча ойлорун айтты. Siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarda gerçekleştirdikleri reformlarla büyük inkişaf kaydeden ülkelerimiz güçlü ve istikrarlı bir konumda uluslararası sistem içerisindeki yerlerini almışlardır. Илимий иш-чарада окумуштуулар түрк элдеринин тарыхынан улуу баян жасап, алардын ар бир жеңиши түрк тилектештигинин жемиши болгонун белгилешти. Мисалы, Изникте кыргыз аскерлери алдыңкы катарларда согушуп, курман болушкан. Ал эми Дарданель салгылашуусунда Орто Азиядан барган биздин ата-бабаларыбыз да согушуп, шейит болушкан. Боордош элдердин жетишкендиктерине илимий платформада окумуштуулар тарабынан баа берилип жатканы келечекте дагы көп нерсени аныктайт деген ойду жаратат. Карым катнашыбыз, бир туугандык, биздин каныбыз, жаныбыз, динибиз, тилибиз бир экендигин бардыгыбыз байма-бай айтып, муну тарыхта тастыкталып, биздин ата-бабаларыбыз бир экенин, бир атанын балдары экенин доктор, профессорлор өздөрүнүн оюн айтты да. Мен терең ишенемин, кошуламын. Келечектеги боло турган бардык тармактагы экономикалык болобу, саясий жактан болобу, бир болуп, бир жаккадан баш, бир жеңден кол чыгаруу иретиндеги калоок тилектер айтылды. Мен терең урматтоо менен ушул ой пикирлерге кошуламын. Кыргыз-түрк мамилеси жалпы түрк дүйнөсүнүн, түрк цивилизациясынын башында турат. Орхон Енисей жазмаларынын башында байыркы түрктөр, кыргыздар, уйгурлар турган. Демек, биздин кызматташтык өтө терең, тарыхы, тамыры терең. Биз ошол рухта маданияттык, тарыхый, гуманитардык багыттагы кызматташтыгыбыз эч бир саясатка аралана бериш керек. Ошонун күбөсү катары Кыргыз Манас Түрк университети Кыргызстандын эң мыкты университеттердин бири. Андан башка түрк тилдүү интеграциялык уюмдар бар. Бул Түрк мамлекетаралык кеңеши, Түрксой, Түрк академиясы, Түрк парламенттик ассамблеясы тийиштүү иштерди алып барып атат. Бирок мындан да тереңирээк, мындан да кененирээк болуш керек. Айрыкча жалпы экономикалык долбоорлор болуш керек. Мен ойлойм, биздин тийиштүү органдар бул багытта өзлөрү туура жыйынтык чыгарат деп. Түрк цивилизациясы деген түшүнүк ушул 2000-жылдардын башында лексикага, саясий лексикада орун алып келе жатат. Дүйнөдө, түрк дүйнөсү да өзүнүн саясий, экономикалык, социалдык өнүгүүдө дүйнөдө өзүнүн ордун ээлеп келе жатат. Ушул жөнүндө да сөз болду. Түрк элдеринин достугун бекемдеп, кыргыз-түрк кызматташтыгын өнүктүрүүгө салым кошкон илимпоз профессорлор жогорку кеңештин грамотасы менен сыйланды. Мына ушундай окуялар парламент программасынын өзөгүн түздү. Ушул репортаждарды жана башка макалаларды биздин сайтыбыздан таба аласыздар. Дареги кеңеш чекит KG. Ошондой эле социалдык тармактардагы баракчаларыбызга катталып, комментарий калтырыңыздар. Сиздер парламент берүүсүн көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.